Достор, мына дүң саткан жерге келип калдык. Биз менен болуңуздарчы, мондай сурайбыз. Койлорду караңыздар, тушаларды. Канча экен, байке, эттин баасы? 660тан. 660тан. Бул эмненин эти? Куназын. Кунаажындык. Болду, мына байкем только кунаажын сатам дейт. Эже тандап атат го. Жок. А, койдуку жарымы канча килограмм чыгат? 10 килограмм, 600. Ургач. Болду, болду. Мына тууганыбыз кезип атат, резко. Резко алып, мощный кылып кезип берет экен, э? Мынакей, көрдүңүздөрбү? Ушул жерден пакеттерге салып салып, мына бөлүп бөлүп алып атышат. Бир көрүп көрсөтүп коеюн. Туугандар, ассаламу алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы YouTube көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 14 ноябрь 2025 жыл, Бишкек шаары, Ош базары. Эттин бааларын жана азык түлүктүн бааларын билип беребиз. Кандай болуп жатат? Эт 680ден 700 сомго чейин сатылыш керек деп айтты жогору жактан. Туугандар, көрөбүз канчадан болуп атат. Каналга катталып, видеого лайк басып, каналды колдоп көрүңүздөр. Анда эмесе кеттик. Достор, мына дүң саткан жерге келип калдык. 650 сомдон деп сатып атат, 650дөн. Туугандар, биз менен болуңуздарчы, мондай сурайбыз. Койлорду караңыздар, тушаларды. Канчадан экен эт, байке? 650дөн дейт. Мына эт 650дөн экен. Туугандар, эртең менен эрте көп болот ушул жерде. 650дөн дейт мондайлар. Ой пикир комментарий калтырыңыздар. Эт канча экен, эт? Эмне? Баасы канчадан болуп атат? Ал байке, канчадан сатамыз? Баасы канчадан, байке? 660тан. Колдору 620. Ага, 660 сандары, колдору 620дан дейт. Мына кол. 620дан экен. Туугандар, эртең менен эрте келдик, атайын көргөзүп берейли деп. 650, 620дан болуп атат. Мына, достор, уктуңуздар. Канчадан болот, байке? Канчадан? Несі керек? Қолды сандар. Сан, сан. Сан. 670тен. Кол 635тен. А, рахмат. Мына семиз экен. Куназын, жаш. Куназын, жаш куназын экен. 635тен. 675тен мына сандар экен. Достор, туугандар, көрүңүздөрчү. Ой, мына дүң баалары ушундай экен, достор, туугандар. Мына, туугандар, 600 сомдон жок экен, кыскасы. Жаңы сурадым бир байкеден. 600 сомдон эт жок дейт. 635 колдор, 675ке чейин сандар, уйлардыкы, уйдуку. Канча экен, байке, эттин баасы? 660тан. 660тан. Бул эмненин эти? Куназын. Кунаажындык. Болду. Мына байкем только кунаажын сатам дейт. Достор, мына койдун тушаларын караңыздар. Э, койдуку мына чымайларды. Кой канчадан болот, байке? Баасы? 630тан. Мына козулар кымбатыраак болот экен, э, байке? 680, 700. Мына эчкилерчи, байке, эчкилердики? Аха, рахмат. Мына 550дөн эчкилердики. Мына эртең менен эрте тизилет, виртинага тизгендей тизиптир, мынаны караңыздар. Мынакей. Сурап көрөбүз азыркы жигиттен. Ой, канчадан экен эттер? Койдун тушасы. Эже тандап атат го. Получай, получу. Жок. Тияка кетип калдым. Канча экен? Мына. Канча? 700. 20 килограмм, 700 грамм. Жок, бияка эмес. Канчадан болот? 680. А, 680. Жөндөр 650дөн койлор, 680 козулар. Эже мени урушуп атат, жөн эле убара кылып атат бул депчи. Ушундай эми, достор, биз сиздерге колдон келишинче көргөзүп турабыз. Кандай болбосун, кубаласа дагы көргөзөбүз бизди. Мына эчкилердин тушаларын көрдүңүздөр, э, достор. Мынакей эчкилер тизип коюптур. Канчадан, байке, айтыңчы бир? 650дөн? А, койдук. Жарымы канча килограмм чыгат? 10 килограмм, 600. Ургач. А, болду, болду. О, чоңуңуз канча? 650, 25 кило чыгат экен. Мына тууганыбыз кезип атат, резко резко алып, мощный кылып кезип берет экен э. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Ушул жерден пакеттерге салып салып, мына бөлүп бөлүп алып атышат. Мынакей, бир көрүп көрсөтүп коеюн. Мурдагыдай балта менен чапмай жок, достор. Мына чучуктар жасалып атат эртең менен эрте. Эже, чучук канча экен, чучук баасы? 1000ден. 1000ден э, 1000 сомдон жасап атат. Мына чучуктун эт, чучуктун баасы 1000 сомдон экен. Мына караңыздар, көрүңүздөр. Казылар канчадан? 1000ден. Могу карталарчы? Мыналар 250ден. 250дөн экен э. 500. Карта 500. Рахмат. Мына, достор, колдон келишинче сиздер үчүн көргөзүп бердик. Буйдун эти, эже, канчадан экен? Бул уйдуку, жылкыныкы экен э. Жылкыныкы канчадан? 680, 650. 650, 680 жылкынын эти. Мына, достор, аха, рахмат. Карталар канчадан болот? Карта 500дөн. Карта 500дөн э. Карыны канча дейсиз? Карына 300дөн. 300дөн. Казыларчы, казы, чучук дегендей? 1000 сомдон. Эттүү, майлуу жасап бересиз э. Мына, достор, мынау даярдар канчадан? Баардыгы 1000ден экен э. Аха, рахмат. Ооба, килограммга тартып берет экен, достор. Мына ушундай экен. Байке, кандайсыз? Жылкынын эти канча болуп атат, жылкынын эти? 650. Уча 650, 600 э. Үстүлөрүчү, үстү? 670. 670тен. Олар бар. Кайсылар, көрсөтүңүзчү, канчадан булар? 450дөн. 450. Бул кечекиби? Жок, бүгүнкү эле. А, бүгүнкү эле. Моюн эттер да. Моюн эттер 450дөн. Аха, рахмат, байке. Мына учалар, туугандар, бааларын уктуңуздар. Мына 750 экен уйдуку. Бул асты канча, асты? 750дөн. 750дөн, мына. Аха, рахмат, байке. Мына байкем жасап атат, бөлүп атат. Бааларын уктуңуздар, туугандар. Бул жылкыныкы экен. Мына ушундай колдон келсе көргөздүк, достор. Мына витрина жасап атат байке, мынакей. Моюн эт канча экен, моюн эт? 550. А, 550, 550 деп койду моюн эт. Эже, кандайсыз? Койдун эти канчадан болуп атат? 650дөн. Сандарчы? Кол 700дөн, 650дөн. Аха, рахмат. Болобу, жылкы, жылкы. А, бул жылкы, тайдыкы 500 сомдон экен, аха. Баягы 500дөн, баягы 650дөн. Биягы 650дөн, мына уктуңуздар, биягы 500дөн. Май ас жерлери. Аха, май ас жерлери 500 сомдон. Мынакей, жылкыныкы ушундай. Эми, туугандар, көрдүңүздөр, эттин бааларын көрсөттүк. Бул 250бү? Эмнеге бул 650? Форель деп. А, форель. Бул форель эмеспи? Толстой. Толстой э. Судак канча? 500 сом килограмм э. Могу бирөө канча сом чыгып калат, канча килограмм чыгып калат? 1,5 кило. 1,5. Мына ушундай экен, достор, форельдер 650дөн деди. Ээлери жок, көрсөтөйүн десе. 650дөн экен да форельдер, достор. Мынакей, 630, 650дөн деди. Соктор 150 килограммыбы? Килограмм 150 сом. Бул пирамидачы? 350 пирамида. Майнандар 35тен, 25тен. Пияз нан эң арзан 20 сом экен э. 20дан, 25тен батырландар. Бул жерде без дрожжей дейт, 35 сомдон экен. Буудайдын наны, мына, буудайдык, дрожж кошулбаганы 45 сом экен да, 45 сом дейт. Могу солдатскийлер 25тен экен, отрубной 25тен экен, булкалар 25тен, колхозный 65тен дейт. Мындай нандын баалары мына жазып коюптур бул жерде. Баткен лазер 250дөн, Ташкент лазер 240тан, Учуктугу Өзгөн 340 экен. Мына, достор, жазылып турат, көпчүлүгү ачыла элек. Бул жерде ундун баалары бар экен. Бир мешок ундун баасы 1500 сом болот экен. Астык биринчи сорт, Дастаркон биринчи сорт 1550 экен, Дилназ биринчи сорт 2200 экен, Сары Арка биринчи сорт 2200 сом. Яшардыкы биринчи сорту 1700 сом. Казакстан биринчи сорт 2200 сом. Мынакей, Роланыкы 1700 сом биринчи сорт. Дасторкон биринчи сорт 1550 сом. Мына бааларын көрдүңүздөр. Мешөгү каптап алса. Окорочкалар 250 сомдон экен баалары. 250. Мынакей, картошкалар 45 сомдон экен. Кандайсыз, байке? Иштериңиз жакшыбы? 40 сом пияздар. Сарымсак канча болот килограммы? 300 сом экен. 50 сомдон картошкалар чоң чоң. Бөлүп бөлүп коюп тур. Чоң 50 сомдон, майдарактары 45 сомдон, пияз 40 сом, пияз кымбатыраак болот, достор. Сарымсак 300 сом деди. Мынакей, куурмалар 120 азыр. Азыр 120дан экен куурмалар. 100 сомдон экен булар, э? 100 сомдон. Бул жак банан. Ряд. Жабык экен. Могу перерасходторуңуз канча, байке? 65, 75. 65, 75. Чоңдору 75 экен да, э? Жакшы. Банандар 130 сомдон экен, 120 сомдон экен. 160тан экен. Мынакей. Ушул жерде гана ачык экен банандар. Бияктары жабык. Сладкий дейт. 130 сомдон экен мандарин чоңдор, э? Майдаларчы? Майда 150ден экен мынакей. Аха. Мына помидор 55 сом экен, местный. Местный помидор 55 сомдон дейт. Мына коробкада 50 сомдон экен помидор. 50ден, 55тен, 50ден болот экен. Ал 65 сом. Помидор. Бул жерде көк помидорлор 60 сомдон экен, 170 сомдон. Мондай помидорлор. Булар 60 сомдон экен. Мына, достор. Канчадан, эже, могуңуз? Калемпирлер? 70 ал голубцыга. Голубцыга 170 сом экен, э? Көрүнүп турат. 170. Баклажанчы? Я. 80ден бар, 70тен бар. Аха, 70, 80. Майда, чоң. Могу бадыран канча экен? Ал бадыран 200дөн. 200дөн. Фуражка. Бар, 150дөн бар. 150, 200. Аха, рахмат. О, сабиз канчадан экен, апа? Ал 50дөн. 45. Но сары сабизчи, сары сабиз? Сарылар кымбат, 60. Кымбат, 60. Аха. Аха. Мына ушундай, достор. Килограмм 200 сом. Жок, мен алам деп Кулпунай. чукуп атам да. Кулпунайлар. Ушундай, туугандар, бааларын билип бердик, сурап бердик. Ой пикирлер ачык, жазыңыздар ой пикирлерди. Эртең менен эрте келип көргөздүк. Дүң баада эт канчадан болуп атат? Ошону билдик, туугандар. Жакса лайк, жакпаса дизлайк басып койсоңуздар болот. Бүгүнкү жума маарек болсун баарыңыздарга, туугандар.